Ассалому алейкум, урматтуу Жалал Абад каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 12 март, Жалал Абад автоунаа базары. Базардын бааларын байкап кетели. Бул жакта Матиз үлгүсүндөгү автоунаа. 2005 жылы. Объем 0,8, жылы 2005 дейт. Акчасы 100 миң сом. Кеми барбы? Бар. Кеми бар экен. Варианттарчы? Бар. Жок, Вариант жок. Варианттар жок экен. Телефон номерлер. Коробкаларда чектер бар, ошол жакта. Ички салону. Электропакет. Электропакет дейт. Астында порогторунун чириген жерлери бар экен. Срочно сатыш. Срочно сатылыш керек дейт. Андыктан телефон номерге чалып байланышып билсеңиздер болот. 100 миң сом кеми бар экен. Мынакей дагы бир Матиз үлгүсүндөгү автоунаа. Матиз экиби бул? Эки, Матиз эки. Матиз эки Кореябы, Өзбекстанбы? Эме, европейский, бир объем. Европейский, бир объем дейт. Матиз, жылы 2003, объем 1 дейт, расход 6. Акчасы 155 сомбу же 55 миңби? 155 миң. 155 миң сом дейт. Кеми бар. Кеми бар экен. Варианттарчы? Жок, вариант жок. Варианттар жок. Моторлордон тартып. Ички салону, 155 миң сом. Кеми бар дейт. Европейский Матиз экен бул. Мынакей, туугандар, срочно сатылат дейт. Жакшы бир ала турган адам болсо, түшүп берем дейт агабыз. 155 миң сом. Мынакей, агабыз азыр моторлорун көрсөтүп кетем дейт. Моторлор таза, май жебейт, ага. Май жебейт. Май жебейт. Только айдаш керек. Бензин куюш керек, айдаш керек. Airbag бар, эме бар, ABS. Airbag, ABS'лер бүт бар дейт. 155 миң сом кеми бар. Жылы 2003, бир объемдо. Мынакей, туугандар, Mercedes үлгүсүндөгү автоунаа срочно сатылат дейт. Объем 3,2, расход 10-12 дейт. Телефон номерлер. Состояние өтө жинди дейт агабыз. Жылы 2000 экен. Ички салон. Агабыз айткандай эле, ички салонда жинди окшойт. Окей. Салон кожа. Бүт кожа экен. Коробка автомат. Акчасын канча деп атасыңар, абам? 7,5 миң доллар. Кеми барбы? Кеми бар. Соода кылыштыбы, кыла элекпи? Соода кылыш, 6,5га болду, бербеди. 6,5 миң долларга бербедик дейт агабыз. 7,5 миң доллар. Мынакей, дагы бир Mercedes үлгүсүндөгү автоунаа. Бул да жылы 2000 экен. Объем 4,3, расход 10-12 дейт. Телефон номерлер 773 менен 55 55 76. Мынакей. Капкара красавчик болуп турат го бул. Мынакей, мына ички салондору. Бул дагы кожа. Люк бар. Бул дагы автомат коробка. Мынакей. Бунун акчасы канча деп атасыңар муну? 8 миң доллар. Кеми барбы? Кеми бар. Буну багылыштыбы, кыла элекпи? Жок. Бул баа боло элек. 8 миң доллар. Объем 4,3. Коробка автомат. Андыктан телефон номерге чалып байланышып билсеңиздер болот. 300 000 сом. Мерседес S класс үлгүсүндөгү автоунаа. Жылы 2000, объему 5пи? 5 5. Объем 5 5 экен. Расход 15 дейт. Коробка автомат. 300 миң сом. Телефон номерлер бул жакта. 300 миң сом. Кеми барбы? Почти что жок. Почти что жок дейт. 300 миң сом. Окей. Ички салондорун көрсөтөйүн. Ички салону, коробка автомат. Салон кожаный салон. Люк бар. Окей. 300 миң сом. Туугандар, дагы бир Мерседес үлгүсүндөгү автоунаа. Жылы 2000, объем 2, компрессор дейт. Телефон номерлер. Цена 5,5 миң доллар дейт. Кеми бар бака? 5,5 миң доллар кеми бар дейт. О, салонду карагылачы. Салон да таза. 5,5 миң доллар кеми бар дейт. Автомат коробка. Варианттар барбы, жокпу? Варианттар жок, только наличие. 5,5 миң доллар кеми бар дейт. Компрессор. Туугандар, дагы бир Hyundai Solaris үлгүсүндөгү автоунаа. Hyundai Solaris жылы 2016 дейт. Объем 1.4, расход 6.7. Телефон номерлер төмөндөгүдөй эле. Акчасын канча деп атасың, рабам? 550 деп атам, кеми бар. 550 миң сом кеми бар дейт. Ички салондорун көрсөтүп кетейин. 550 миң сом кеми бар. Коробка механика. Ички салондору. Туугандар, дагы бир Honda Civic үлгүсүндөгү автоунаа. Жылы 2008, объем 1.8, расход 7.8. Коробка автомат. Телефон номерлер. Окей, туугандар, ички салондорун көрсөтүп кетейин. Ички салондор. Салондор жакшы. Коробка автомат. Акчасын канча деп атасыңар мунун? 480 миң сом. Кеми барбы? Родной краска дейт. Сүйлөшөбүз дейт. Значит, кеми бар экен. Родной краска экен. Карагылачы. Жаңы машина. Акчасын канча дедиңер? 480. 480 миң сом. Сүйлөшөбүз дейт. Андыктан телефон номерге чалып байланышып билсеңиздер болот. Бардык жери родной экен. Туугандар, дагы бир Mercedes үлгүсүндөгү автоунаа. Mercedes объем 3.2, жылы 2001. Телефон номерлер. Ички салонун көрсөтөйүн. Мынакей бүт сиденьялар электрический, бүт жылат. Мынакей ички салон да таза. Ички салон кожа экен, мынакей. Кожа салон. Люк бар. Коробка автомат. Акчасын канча деп атасыңар мунун? 6,5 миң доллар. Кеми барбы? Бар. Кеми бар. Телефон номерге чалып байланышып билсеңиздер болот. 6,5 миң доллар кеми бар. 2001 жылы. 3,2 объемда. Мынакей, туугандар, Toyota Camry үлгүсүндөгү автоунаа. Toyota Camry, жылы 2001, объем 2,4, расход 7,8 дейт. Телефон номерлер төмөндөгүдөй эле. Ички салондорун көрсөтүп кетейин азыр. Ички салондор. Коробка механика экен, а? Механика. Коробка механика. Акчасын канча деп атасыңар мунун? 6100, 6200 деп атам. Сүйлөшөбүз. 6100, 6200 деп атып турабыз. Анан бир гана айыбы бар экен бамперде. Мынакей, болгону ушул эле жерде айыбы бар экен. 6200 доллар дейт, сүйлөшөбүз дейт. Варианттар барбы, жокпу? Жок, вариант. Варианттар жок. Обмен жок. Только наличие. Только наличие дейт. 6200 доллар кеми бар. Toyota Camry механика. Мынакей, туугандар, Volkswagen Passat үлгүсүндөгү автоунаа, транзит номерде экен. Volkswagen Passat V5 дейт. Жылы 98, объем 1,8, расход 7,8, коробка автомат, 175 миң сом. Телефон номерлер. Кеми барбы, ага? Кеми бар. 175 миң сом кеми бар дейт. Варианттар барбы, жокпу? Варианттар жок. Варианттар жок. Коробка автомат. Ички салондору. Мынакей, салондор жакшы. Технически бүт состояниясы жакшы. Сыртында эле айып болбосо. Ошо кузовдо кичинекей айыптар бар экен, мелочь жерлери мынага окшогон. А то машина таза. 175 миң сом кеми бар. Андыктан телефон номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Мынакей, туугандар, дагы бир Нива. Тайга да бул, а? Тайга. Тайга үлгүсүндөгү автоунаа. Мынакей. Жылы канча экен, ака, мунун? 2011. Жылы 2011. Жылы 2011. Объем канча болуп калат, ака, ошондо буга? 7. Объем 1,7. Инжектор мотор. Инжектор мотор. Инжектор мотор. 2011 дедиңиз булун? 2011. Акчасын канча деп атасыз мунун? 280 миң сом. Кеми барбы? 280 миң сом кеми бар дейт агабыз. Ички салондор таза бүт. 280 миң сом кеми бар. Машина таза экен. Чириген жерин көрбөдүм. Объем 1,7. Тайга. Жылы 2011. Телефон номерлер 557 менен 62 26 82. Моторун көрсөк болобу, ака? О, моторду карагылачы, мынакей. Инжектор мотор экен. Май жебейт. Май жебейт. Расход канча болуп калат ошондо булардын? 1,7 объем. 8, 9 да. 8, 9. Мотору. Мотору таза. Мынакей, туугандар, срочно салыш керек дейт. Неси? Баллондор родной экен, бүт. Баллондор родной баллондор. 2011ден бери жүрөткөн баллондор. Андыктан телефон номерге чалып байланыш билсеңиздер болот. Андыктан сиздер менен Жалал-Абад каналы болду. Көңүл бурганыңыздар үчүн сиздерге чоң рахмат. Класс басып, видеону бөлүшүп коюңуздар. Сунуштар болсо комментарийге калтырсаңыздар болот.